Siz balanızdı gününü kança yol kucaktaysız? A siz bilesiz be, sizin kucağınız balanızga kanda təsir bererin? Salmasız darbı, akırkı jıldarı baldardın jana öspüründördün ters jürüm durumu aktualdu maselelerge aylandı. Keliñizder sizler men bugün birgelikte anın negizgi sebepterin karap körölü. Элестетиңиз, сиз кичүү балаңызды эркелетип жатасыз. Ошол нерсеге улу балаңыз күбө болуп жатат. Бир аздан соң улу балаңыз келди дагы кичүү балаңызды уруп койду. Улу балаңыздын терс жүрүм турумунун уруп коюшунун себеби эмнеде болду? Биргеликте келиңиз анализдеп көрөлү. Башкача айтканда, улу балаңыз ачуу калдырды. Эмне үчүн балаңыз ачууланды? Психологдордун айтымына таянсак, ачуулануу эмоциясы бул коркуу, таарыныч жана тынчсыздануу сезиминин натыйжасы болуп саналат экен. Чындыгында биз корккондо же таарынганда ачуу калдырабыз. Бирок коомчулукта коркууну билдирүү, же болбосо таарынычты билдирүү бул жат көрүнүш болуп саналат. Ошол себептен ачуулануу көрсөтүү оңойго турган бала үчүн. Чындыгында биз корккондо же таарынганда ачууланабыз. Бирок тилекке каршы коркуу сезимин билдирүү, таарынч сезимин билдирүү коомчулукта жат көрүнөт. Эми биздин мисалыбызга кайра кайрылып өтсөк. Эмне үчүн сиздин балаңыз сизге таарынды? Анткени анын аң сезимин түпкүрүндө мени эркелетпей койду деген ой пайда болду. Ал ой таарынычты пайда кылды. Сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн жашоодон бир нече мисал келтирип өтөйүн. Мисалы, сиздин кызыңыз үйгө кеч келди. Сизде кандай эмоция жаралат? Албетте сиз ачууланасыз. Ачуулануунуздун себеби эмнеде? Анткени сиз кызыңыз үчүн корктуңуз, жетинсиздандыңыз. Ошол себептен сиз кызыңызга ачууландыңыз. Дагы бир мисал. Сиздин улуу балаңыз кичүү балаңызга көбүрөөк кол салат. Эмне себептен кол салат? Анткени улуу балаңыз ойлойт, кичүү балаңызды ата-энем көбүрөөк мага караганда көбүрөөк жакшы көрөт деген аң сезим түпкүрүндө ишеним жатат. Биздин мисалга кайрылсак, эмне үчүн балаңыз таарынды? Психологдордун айтымына таянсак, таарыныч, тынчсыздануу, коркуу сезимдердин натыйжасы болуп, муктаждыктардын канааттандырылбай калышы болуп саналат. Ар бир инсан жашына, расасына карабастан уйкуга, тамакка муктаж болуп саналат. Мындай муктаждыктар органикалык муктаждыктар деп аталат. Органикалык муктаждыктан тышкары дагы ар бир инсан сүйүүгө, урматтоого жана өзүн өзүн баалоого муктаж болуп саналат. Мындай муктаждыктар психологиялык муктаждыктар деп аталат. Эгерде ушул муктаждыктар канааттанбай калса, мисалы, баланы биз жакшы көрбөй койдук, демек баланын психологиялык муктаждыктары канааттанбай калдык десек болот. Албетте балада таарынч пайда болот. Ал таарынч сезими балада ачуулануу эмоциясын жаратат. Эми бул муктаждыктардын артында бир нерсе барбы? Албетте бар. Мындай нерсе адамдын өзүнө болгон мамиле, өзүн өзүн сыйлоо же урматтоо болуп саналат. Кичинекей бала өзү жөнүндө жакшы же жаман экенин кайдан билет? Башка инсандардын, мисалы ата-эненин же бир туугандарынын, жакын адамдарынын мамилесинин, сөздөрүнүн жардамы менен гана биле алат. Мисалы, эгерде ата-эне же анын жакындары ал балага жакшы мамиле кылса, жакшы көрүү сезимдерин ар дайым билдирип турса, балада мен жакшымын деген ишеним күчтүү болот. Тескерисинче, эгерде ал балага терс сезимдерин көбүрөөк билдирип, жакшы көрбөй, жакшы сезимдерин көбүрөөк билдирбесе, мээрим көрсөтпөсө, ал баланын аң сезимин түпкүрүндө мен жаманмын деген ишеним калыптанып калат. Мындай ишеним баланын ар бир жүрүм турумуна таасир этет. Башкача айтканда, жогоруда баладагы мен жаманмын, ошол себептен апам мени эркелетпей койду деген ишеним бар. Ал ишеним муктаждыктарын канааттандырбаганга тоскоолдук кылды. Муктаждыктар канааттанбаган балада таарыныч же коркунуч, коркуу же болбосо тынчсыздануу сезими жаралды. Таарыныч, коркуу, тынчсыздануу сезимдери ачуулануу, жек көрүү эмоциясын пайда кылат. Ал эми ачуулануу жек көрүү эмоциясы болсо, терс жүрүм турумду пайда кылат. Эгерде ал балада мен жакшымын, мен деле сүйүүгө татыктуумун деген ишеним күчтүү болгондо, ал жөн гана апасына барып, апа, сиз мени да жакшы көрөсө деп барып сураммак, айтмак, өзүнүн мындайча айтканда муктаждыгын канааттандырмак. Муктаждыгы канааттанган бала эч кандай таарынычка жана терс жүрүм турумга ээ болбойт болчу.
Балада ишенимдер кантип калыптанат? Эгерде биз баланы көбүрөөк жазалай турган болсок, мен жаманмын, ошол себептен ушундай жазага мен татыктуумун деген ишеним калыптанып калышы мүмкүн. Эгерде биз балага көбүрөөк сын айтчу болсок, менин колуман эч нерсе келбейт деген ишеним калып калат. Эгерде биз балага сезимдерибизди, жакшы көрүү эмоцияларыбызды билдирип турбасак, мени эч ким жакшы көрбөйт деген ишенимдер калыптанып калышы мүмкүн. Жыйынтыктап айтканда, баланын терс жүрүм-турумунун алдын алыш үчүн балада мен жакшымын деген ишеним күчтүү болуш керек. Ан үчүн баланы бир күндө кеминде 5'ten көбүрөөк кучакташ керек. Көңүл бурганыздарга чоң рахмат, саламатта калыңыздар.